тахаджуд деген машала бул нафил намаздардын нафил намаздардын эң күчтүүсү болуп эсептелинет да куптандан кийинки баардык намаздар нафил намаздар кошумча намаздын баары тахаджудка эсептелинип кете берет да эми бул тахаджуд деген бул үч түрү окуса болот биринчи түрү бул адам уктап кайра турса эң сообу күчтүү болот экен да бир уктап туруш керек да бул үч үчтөн бир үчүнчү бөлүгүндө да түннүн үчүнчү бөлүгүндө окусачы бир адам уктабай азыр мисалы үчүн түн кыска болуп атат дагы тараите таау болуп койду бул экинчи даражасы соок кичине бир аз азыраак болот бирок ал деле жакшы адамдар бар түндөсү окуйм деген бирөк уктап калган дагы эртең күн чыккандан кийин дагы тахажуд намазды оқып қойса болады екен да бұл дайыма оқып тахажуд окуп жүргөн адамдаргачы пайгамбарыбызда кээде түнкү калып кеткен ибадаттар күндүз толуктачу экен да бул эми тахажудка тургандан кийин адам эмнени билсе кандай дуасын билсе ошону гана окуйт да ал милдеттүү эмес ушул сүрөнү окуш керек ушул дубаны кылыш керек деген ал милдеттүү эмес адам эки рекет намаз окуйт тахаджуд деп элечи анан билген сүрөөсүн окуйт бир эле ихлас сүрөсүн билсе дагы ошону кайталай берет намаз бүткөндөн кийин аллах тааладан суранат сөзсүз эле жана китептерде келген дуаны айтыш шарт эмес дуа деген бул жүрөктөгү чыккан сөз жүрөктө эмне чыккан болсо я алла деп эмне сураса аллах таала баарын кабыл кылам тахажуд намазына аллах айтат кана саилин кана сурачулар барбы сурасын сураганын берем тооба кечирим сурагандар барбы кешірім сұрасын, кешіремін дейді. кимдин бір хажаттары муктаждыктары барбы сурасын баардык муктаждыктарын чечип берем дейді. ошондуктан түндө аллах талаға эң жақын уақыт ушул болот экен алланын рахматы жетинчи кабат асмандан биринчи кабат асманга чейин түшүп турган кез экен ошондуктан тахаджуд убагында кылынган дуа сөзсүз түрдө кайтарылбастан қабыл кылынат экен да